Жети, сегиз. Спорт — ден соолуктун булагы. Дени сак жашоо образын түзүү ар бирибиздин милдетибиз болууга тийиш. Мунайды кайра иштетүүчү «Кыргыз Петролиум Компани» жабык акционердик коомунда спорттук мелдештер байма бай өткөрүлүп, оюнга жаш кары дебей активдүү катышат. Теннис, шахмат, шашки, таяк тартыш, андан сырткары эркектер жана айымдар ортосунда кол күрөш боюнча мелдештер уюштурулуп, күчтүүлөр жеңип чыкты. Эки. Волейбол боюнча бөлүмдөр арасында түзүлгөн жети команда күч сынашып, кызыктуу оюн көрсөтүштү. Айымдардан эки команда беттешти. Баардыгы бирдей катышат, чоң кичинекейди карабай. Ушу волейбол өтө жакшы болуп атат. Балдардан жети команда ойноп атат. Ошол жакшы болуп атат оюндардын баары, кыздар дагы ойношот азыр. Оюн жүрүшүндө коопсуздук кызматынын кызматкерлери мыктылыгын көрсөтүп, волейболдон биринчи орунду багындырды. Биринчи местаны СБнын балдары алды. Ура! Ишканабыздын спортко болгон кызыкчылыгын өнүктүрүш үчүн жыл сайын ушундай турнирлерди өткөрүп жатабыз. Ар дайым биздин жетекчи бул биздин иш чараларды колдоп, ар кандай шарттарды түзүп берет бизге. Топ оюндарында кызматкерлердин жөндөмдүүлүгү мыкты экени байкалып турат. Футбол боюнча өткөрүлгөн мелдеште транспорт бөлүмү үчүнчү орунду алса, экинчи орунду сыноо лабораториясынын мырзалары жеңди. Биринчи орунду оңдоо курулуш участогунун кызматкерлери багындырып, командалардын таймашы кызыктуу өттү. Бүгүнкү оюнда командалардын даярдыгы жакшы экен мурункуга караганда. Азыр жакшы, жакшы ойноп атат балдардын баардыгы. Ушул жерде жылда жазда, күздө мелдештер өткөрүлүп турат и ошону чыдамсыздык менен ар бир бөлүмдөгүлөр күтүп жана катышып келишет. Командалык оюндардан аркан тартыш өзгөчө болду. Чиренген балбандар атаандашын чийимден өткөрүүгө аракет кылып, баш байгени багындыруу үчүн болгон күчү менен тартышты. Жалпысынан аркан тартышка сегиз команда катышып, өндүрүш участогунун жигиттери үчүнчү орунду, кеңсе кызматкерлери экинчи орунду, биринчи орунду транспорт бөлүмү алды. Оюн жыйынтыгында «Кыргыз Петролиум Компани» жабык акционердик коомунун президенти Байгазы Матисаков жеңип чыккан командаларды куттуктап, акчалай сыйлык жана дипломдорду тапшырды. Андан сырткары компания жетекчисинин атынан алдыңкы орунду багындыргандарга акчалай байгелер берилди. Бул спорттук мелдешти өткөрүүнүн бирден бир максаты, башкы максаты — силерди биз спортко чакыруу жана ошол бири бириңерге болгон мамилеңерди жакындатуу. Мына эч кандай кырсыгы жок, жакшынакай өтүп кеткенине Кудайга шүгүр келтиребиз. Диплом алгандар, сертификат алгандар, баарыңыздарды куттуктайм. Утулуп калгандарга кийинки жылкыга ийгилик каалайм. Эң башкысы — силердин маанайыңарды көтөрүү. Ошого кандай настроениеңер, жакшыбы? «Кыргыз Петролиум Компани» ишканасында спорттук иш чараны өткөрүү салтка айланган. Негизги максаты — кызматкерлерге спорт менен машыгууга дем берүү, сергек жашоого үндөө жана эмгек жамааттын достук мамилесин чыңдоо. Мунайды кайра иштетүүчү заводдо 200дөн ашуун адам эмгектенет. Тагайбек Акматов, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.